اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Молдоке, сиз эмне кылып атасыз? Биз сууга Куран аяттары менен дем салдым, иншаллах. Эмнеге каршы? Сыйкырга, көз тийгенге, жин шайтандардын зыяндарына каршы аяттар менен сууга дем салдым. Анда мен дагы дем салам. Бисмиллахи аркыйк мин кулли шайин юзик ва мин шарри кулли нафсин ау айнин хасидин Аллаху яшфик. Аллаху яшфик. Бисмиллахи аркыйк. Деп шафран кошулат бул сууга. Мынакей, мындай дем салынган жакшынакай суу чыгып атат. Силерге сонун мүмкүнчүлүк. Көптөрүңөр пайдаланып, азыр жакшы эффект берип атканын пикирлерин айтышып атат. Эмнеге? Ошо сыйкыр, көз тийген жана үйдө жаман илешкендерге. Мындайча айтканда, үйгө чачса болот, машинеге чачса болот, кечинде жатканда төшөктөргө, бурчтарга, өзүңөргө да чачсаңар болот, оозуңарга чачып ичсеңер да болот. Мына мындай сонун идиши менен силерге жакшы шарт, мүмкүнчүлүк түзүп берип атабыз. Басырык басат дегендер баспай калды деп сүйүнүшүп отуруп атат. Ассалам алейкум.